Саламатсыздарбы, урматтуу төрага, урматтуу кесиптештер, урматтуу Алмаз Акунжанович. Мага мына бүгүн кат келип түштү, Россияда жашап аткан биздин мигранттардын. Алмаз Акунжанович, көңүл буруп койсоңуз. Мигранттардан үй бүлөсүнөн кат келип түштү. Жакында Россия Федерациясынын Думасынан кабыл алынган мыйзам боюнча биздин балдарды, орус тилин билбеген балдарды мектепке алууга тыюу салып койду. Биздин министерство, билим берүү министерствосунда өткөндө бир мен уккан маалымат боюнча онлайн окутуу деген программаны ойлоп атышты эле. Мына быйылкыдан да калып калды ушулчу. Эмнегедир кечеңдетип атышат. А балдарыбыздан ошол жакта онлайн окуушун хотя бы уюштуруп берип койсок болбойбу ушуну? Ушуну көзөмөлгө алыңызчы. Көзөмөлгө алып, ушу биздин балдардын, мигранттын балдарына дагы окуу шартын түзүп берген, онлайн болсо дагы. Рахмат.